Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым! Кыргызда бир сөз бар: «Кан жүгүргөн жерге дарт барбайт» деп. Эртең менен туруп керилдим, чоюлдум, турник ойнодум, кыймылдарды кылдым, бирок баары бир денем толук жазылган жок. Анан кудай жалгап, эки иштен бир иш, бала кезде кылган ишимди кылып көрөйүн деп оргордум эле, кетпеген жерден тер кетип, барбаган жерге кан жүгүрүп, ушунчалык көңүл көтөрүлдү. Мына бул атакемдин короосу. Мен дал ушул жерде оргоргонду үйрөндүм эле. Ошон үчүн балалыкка кайтууну дагы бир жолу, бала кездеги жумушту кылуу. Анан бул жерде менин атамдын бир туугандары отурат: Төлөгөн абам, Топчубай абам, Гүлжаман эжем, Кубаныч эжем. Булар ушу бала кезде деле жумшай беришет эле, азыр деле канча кызматтарды иштеп келсем деле жумшап отурушат. Абалардын баары бул дөөлөт. Иши кылып кызмат кылалы, анткени кызмат менен дейт жаратканды табасың, ал эми ибадат кылуу менен бейиш табасың деген бир сөз бар. Ассалому алейкум! Анда эмесе бир эске көрөлү муну. Жанагы чапкыны чапканды да ушул жерде биринчи үйрөнгөнбүз. Эгер ачык болсо, мынтип эле оруп жакшы болот, мындай элечи, ачык болсо. Анан бул жакта, мисалы, гүлдөр турат. Ошо гүлдөрдү кесип албаш үчүн кол менен мындай кылып туруп. Баягыдан бери бир топ иш алга жылды. Азыр мен үч пайда таап атам. Биринчиден, адамдардын батасын аласың, анткени бул кызмат, мунун бир жыйынтыгы болуп атат. Экинчиден, ушул чөптү жеген жаныбарлардын дагы суугу тиет. Үчүнчүдөн, өзүңдүн ден соолугуңа пайда. Иши кылып иштейли, эмгектенели, ошондо гана Кыргызстан көтөрүлөт, элибиз өнөт. Бар болуңуздар, ассалому алейкум!